Ош шаарында көпүрө көйгөйү бышып жетилгенине көп болгон. Буга шаар калкынын унаалардын тездик менен өсүп жаткандыгы себеп. Шаардыктардын ички инфраструктурага, анын ичинде ак буранын эки жээгин бириктирген көпүрөлөргө муктаждыгы чегине жеткен эле. Өкмөт тарабынан соңку 2 жылдын ичинде Ош шаарында 2 жаңы көпүрө салынып, дагы бир көпүрөнүн курулушу башталды. Көпүрө 50 метрге созулуп, жазылыгы тротуар менен 16 метрди түзөт. Президентибиз берген россиялык гранттан үнөмдөлгөн акча бул ошол 3-чү көпүрөгө деп ар дайым айтып келе жатабыз. Ушул 3-чү көпүрөгө арналат. Көпүрө ак буранын эки жээгин гана бириктирбестен, шаарда жашаган бардык этностордун ынтымагын бириктирген достуктун келечектин көпүрөсү болот дешет. Жаңы курулуп жаткан бул көпүрөгө улай көргөзмө аянтча подиум кошо салынат. Бул жерде мода көрсөткөнгө аябай жакшы мүмкүнчүлүктөр түзүлөт. Өтө бир ушундай да, бул эскизный варианты. Концерт койгонго, шаардыктар келип эс алууга аябай мындай жакшы шарттар түзүлөт. Көпүрөлөр жана жолдор биздин экономикада гана эмес, күндөлүк жашообузда да өтө маанилүү. Андыктан талапка жооп бербеген жолдор кеңейтилип, оңдоого муктаж. Эс алуучуларга бир жагынан велодорожка курулуп атат, протяженный 800 метр велодорожкага. Анан кийин тротуар, пешеходный тротуарлар курулуп атат. Баарды билип 2300 километрди түзөт ошо жолдор бар. Бул көпүрөлөрдүн ишке кириши менен жол кырсыктары азайып жана шаардагы жол тыгындары 20% кыскарат деп болжошот адистер. Миргүл Бокошова, Жылдызбек Болотбеков, Коомдук 1-канал, Ош шаары.